Кымбат эле бир нерсе болгон болсо, только депутаттар кийет дейбиз. А депутаттар кийеби только? Ошондой сөз калып кеткен бизде өзү, э? Кымбатты только депутаттар кийеби? Анан кымбат машина. Мына кымбат машина болсо деле, депутаттар минген машинадан экен дейт да өзү. Аз мурункудай эмес, бирок аз мурункудай кийбейт азыр депутаттар. Мощный экен, карасаңар, жигиттер. 30 миңден экен. Сонун экен. Чисто эликтин өзүнүн терисинен, натуральный дейт. Мынаны кийген болсоңор, туугандар, кучала мучала, теке меке вообще ичпей каласың. Эркекче, мына эркектер түшүнөт. Байсал азыр только теке менен жашап калды. Сумкасына салып алып ичип атат да кадимкидей. Болсо Нурака жалып бар дейт. Жалып болуп атат. Мынадан кийгиле, мына 30 миң, 30 миң. Байсал дейби? Байсал дейт го. Байсал дейт. Байсал сиздин клиентиңиз эмеспи? Балким, может, меники да болуп калышы мүмкүн. Кучала мучала ичпей. Анан 30 миңге анан ала албагандар эмне кылат анда? Ала албагандар только теке алып иче берсин дейм. 30 миңге андан алгандан көрө теке алып ичкен жакшы го. 30 миң акчасы жоктор теке ала берсин. Ооба, 30 миң акчасы жоктор теке алып иче берсин монда оригиналынан. Оригинал. Сизде только, бизде Только. Только оригинал да. Мына оригиналдар. Теке баасын айтып бир. Баасы 1,5 миң сом. Кыргызстан ичи жеткизип берүү бекер. Ошо 30 миң сомго акчасы жоктор 1,5 миң сомго ала бересиңер, мына оригиналдар бизде.